Assalamu alaikum hurmatlı mekendişler. KTRK Spor telekanalında Arena berüüsü başталды. Кызматыңыздарда Кубан Жумамединов. Бүгүн 18 октябрь күнү Сокулук районундагы Белек районундагы Белек ат майданында көк бөрү боюнча республикалык чемпионат башталды. Бул ирет облустук деңгээлде өтүп жатат. Аталган турнир көк бөрүнүн жаңы эрежелерин иштелип чыккандыгынын 25 жылдыгына арналып жатат. Бүгүн да ушул көк бөрү спортунун тарыхына көз чаптырып, көк бөрү спорту тууралуу сөз кылабыз. Студиябызга чакырган конокторду тааныштыралы. Дал ушул жалпы эле Кыргызстандагы спорттун өнүгүшүнө салым кошкон көк бөрү спортунун ардактуу президенти жана коомдук ишмер Аскар Салымбеков жана көк бөрү федерациясынын башкы катчысы Кубатбек Аскарбеков. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Алгачкы суроо ушул мына көк бөрү федерациясынын жаңы эрежелерин иштелип чыккандыгына быйыл 25 жыл болуп турат. Ошол 1996 жылы көк бөрү федерациясы кантип негизделди, жаңы эрежелер кантип пайда болгон, ошол тууралуу сөз баштайлы. Мына ушинтип бат эле 25 жыл өтүп кетиптир, чукан куштай эле. Анан ушундай көк бөрү ошолдон түзүп атканда эч ким деле ойлогон эмес эле ушундай 25 жылдык деген ойдо деле жок болчу. Анан кийин мына ошол 25 жылдыкка дагы келдик. Эми 25 жылдыкка ошол 25 жыл мурун ушул жаңы эрежелер менен көк бөрүнү негиздеген адамдарды эми көк бөрүчү көрөрмандар билет. Эли журтубуз билет, мен дагы ошол бүгүн кайталап кетейин. Бул биринчи биздин атактуу кинорежиссерибиз Болот Шамшиев. Экинчи анын жардамчысы киноларды коюп жүргөн жардамчысы кинорежиссер Темир Дүйшүкеев. Ушул эки адам ушул октябрь айларында октябрдын баштарында келди го дейм. Мен офисте отурсам анда ушу как раз 96 жылы биздин офисибиз Токтогула Советский көчөсүнүн кесилишинде болчу. Анан Болот Төлөнүч мага чалып калды ушундай. Аскар жолугуш керек, бир идея бар, сунуш бар деп. Анан келиңиз дедим, анан келгенде ошол Темир Дүйшүкеев экөө келди. Анан ушундай өзү мындай эме болуп взволнованный болуп келиптир. Анан ушунчалык эмне кандай эмне болуп кетти Болот байке десем, ай биздин кыргыздарыбызга бирөө аябай намысыбызга тийди деди дейт. Эмне болду десем айтат, ушул биз мэрияга бардык элек. Анда мэр шаардын мэри Силаев Борис Иванович болчу. Анан бир жакшы бир сунуштар менен бардык элек. Ушу көк бөрүнүн башка бир мындай жакшы нукта өткөргөнгө жаңы эрежелерди ойлоп таптык элек. Аны ошого бир мындай майдан керек болуп атат. Ушу майданга жардам берсе, майдан салганга, бул стадион салганга деп бардык элек. Анан кийин ал ошол жакшы идея экен, бирок силер эми ушул улуттук оюн болуп атса, ушул улуттун арасынан бир адам чыккан жокпу ошол силердин баягы идеяңарды колдогон деп бизге намысыбызга тийди деп келди. Анан менде угуп кандай сунуштарыңар десем, айтып калды ошол жанагы көк бөрүнү башкача форматта өткөрөлү. Жанагындай бир канадский хоккейге окшоштургусуп ошол хоккейни коробкага жасайлы деген ой бар. Ошо канадский хоккейдин жана эрежелерин 3 тайм кылалы, перерывтарын жасайлы, жанагындай штрафной нерселерди ойлоп табалы, ойлоп таптык деп келишти да. Анан кийин мен эми көк бөрүнү айылдан эле көрсөтөмүз да баягы жаш кездечи. Анда эми баягы кызымтал баягы көк бөрүчүлөр биринчи майда жанагы 7 ноябрда майрам болуп атканда, айрыкча 7 ноябрда баягы айыл чарба күнү болуп, айыл чарба кызматкерлеринин күнү болуп ушу майрамдашчу. Анан ошол айылдан айыл апалардан баягы мурун көк бөрү тебей эле улактар иштеп койчу. Анан ошолор өзүнчө эле тетиги куярманды эле көрбөйт. Талаада бет жакта эле бир 10 чакты киши баягы
Ulak tartmış bolu öyle ne bir vakta kızım talı olup gel öyle ne bir cek atışta şöyle o şunu ben öyle bütçüm ben. Dedi narın at başından o şunu da öyle emetçüm el istetçüm de. Hiç kimde de kızık çözü ben de kızık çözü biliyorsun. Anan giyin bir eme o bayağı Allah cürekümde bir kalgan bir eme o kaldı da bir okuya oldu da. Ben bu yerde sport komiteti işte atkan da Frunze sport komitetinde. Anan dedi Sovetler Sayısının uluttu oyunlarının Spartakiyadası olmuş. Uluttu oyunlar depte Krasnodar'a oşol, Kafkas'ta, Rostov-na-Dono, Almata, Taşkent degen жерлерде ушундай улуттук оюндардын Спартакиадасы болчу. Анан мен ушул иштеп атканда бу Алматыда ошол бүткүл союздук ошол эме болуп калды улуттук оюндар деп. Анда баягы гүлүктөр, жорголор, баягы бүркүт салмай, кыскумай, тийдеңмей. Анын ичинде анан кийин жанагы улак тартыш бар болчу. Анын улак тартыш деп барганан кийин ошондой өскөсү менен биринчи баягы спортсмендер жана ипподромдон көрдүм да мен. Ипподромдон көрүп биздин Кыргызстан менен Өзбекстандын оюнун көрдүм да. Анан көрсөм айланайын бул улак тартыш деген бул башкача оюн экен да. Биякта жана канадский хоккей деген просто отдыхает. Ал биякта эле карандап эле калат экен тиги. Ошол жердеги балдардын жана күчүн, баягы коркпостугун, өзүнүн баягы эрдигин ошол жерден баягы Кыргызстан даана жигиттеринин баягы эренин оюндарынан баягы эмесин баарын көрөт экенсиң да ичиндеги баягы күрөшүн, ичиндеги баягы кандай кармашып атып жаткандай, аттын үстүндө жүргөндөрүн буту кайрылып кетип атат, колдору сынып кетип атат. Ошого карабай биздин ошо Карабалтадан чүйдөн ошол тандалып барган балдар экен. Өзбектин баласынын буту сынса деле аленайын ойноп жүргөнүн да көрдүм да. Анан кийин ушундай болуп турбайбы улакчылардын баягы тартышы депчи. Эсимде калган да ошондой. Бирок эми баягы алып келип анан мына жерге тыштап коюшчу да аяктан. Анан ошол эсимде калган ушул действительно кайсы жыл болчу? Ал 1987 болуш керек, 88-жи жылдар болчу. Башка жерлер болчу. Анда Советтер Союзу бар болчу. Анан ошол эсимде калып калган. Анан тиги Болот Байкегеле ошентип айткандан кийин канадский хоккей деп анан кийин мен ошол баягы балдарын тартканы баягы эсими даана калыптыр да баягы. Ой сонун сунуштурбайбы байке муну деген колдош керек деп эле анан кийин эмне кылыш керек? Ушундай эле хоккейни сыяктуу коробканы салышыбыз керек. Анан кийин ипподром турбайбы десе ой ипподром болбойт аяка деди да. Анда өзүнчө мындай коробка салып эме анан каяка десек тетиги Дордой жака дейт да Дордойдо киши көп. Анан кийин кишилер ошол жака барыш керек дейт деп атпайбы. Анан соода жасаган адамдар баягы барбайт экенин кийин билинди алар соода менен алек болуп элечи баягы киши көп болгону мененчи. Анан ошондон тиги объездной дорогонун ар жагында бир мындай чуңкурча бир мындай жер бар экен. Анан мен техникаларды койдум декабрдын бир 20-ларында анан баягы коробканы жасадык. Баягы анын баягы идеясы азыркыдай бир жанагы ипподромдо жана эмелер жок болуп калып атпайбы? Аут көп болуп кетип атпайбы? Ошол аут аябай баарын бузуп атат биздикин. Ошондо жанагы хоккейни коробкадай кылып мындай игра динамика. Должна быть динамичной. Динамикасы эме болуп калып атат да токтоп баягы паузалар көп болуп кеткендери ошол улактын жанагы эмесин жанагы экспрессиясын динамикасын биртке токтотуп коюп атат да. Макул деп анан ошол жакта бүт коробка болчу. Тиги ошо Дордой жактагы эмедечи. Тала майданда. Анан ошол декабрдын башында анан кийин баягы жаңгыр эжеде менен деп анан ушул тегеректеги моряки ВН Антоновкада жана Рассветтин балдары бар экен. Тиги Арашан айылында ошо жерде тарткан балдар бар экен. Тиги Алмалуу тиги Канттын Алмалуусунда 5 күнгөйде кой ташта ошо балдардын баарын чогултуп келип анан Көктөр айылынан. Анан эки команда кылып анан кийин өзүнчө баягы эме кылдык. Биринчи оюнду баштадык. Оюнду баштаганда баягы эмелер жасалган да, эрежелер жасалган. Эрежелер баягы оюн болуп атканда өзгөрткөнгө эме болдук да, мажбур болдук. Анткени баягы аттар кагылышып, баягы булит системасы жанагы жаза маму мама жаза мамысын баягы өзүнчө баягы 2 мүнөттүк штрафтардын баардыгы 5 мүнөттүк штрафтарды анан ушу по ходу баягы показательный оюндардан анан кийин эрежелерди анан кийин тестировать этип кайсы туура кайсы туура эмес деп ошо где то бир жарым жыл ушундай эме тестирование жасап аттыр. Эрежелерди баягы
ulakçılardan sorap, uyurmandardan sorap, şun kanday kılsak deyip, gengeşi ondan giyin, işti baştay başladık da. Oşol birinci oyun, oşol dekabr ayında, 1996 yılı, oşol iki komanda menin baştalgan, показательный доход. Ошондо ошо негиздечүлөрүнөн анан кийин тиги Асылбек Өзбеков, Мурат дагы мен Кампос Эген деген балдар ошо төлөн болот төлөнүшкө Шамшиевке жардам берген балдар экен. Ошолор чуркап жүрдү жанагы эме кылып тейлеп исполнительский болуп. Анан мен жүрдүм, анан досторду чакырып аттык. Баягы спорт сүйүүчүлөрүн чакырып аттык. Караш, ой, ушу башкача болот турбайбы деп, анан эме кете баштады. Анан бир жарым жылдан кийин эме келди. Болот Шернияз. Болот Шернияз келип көрүп анан тиги Таластан команда келе башташты. Чүйдөн командалар көбөйө баштады. Жалал-абадтан чакырдык, Оштон чакырдык, Ноокат алар келе баштады. Кийин-кийин Нарын, Көлдүктөр кийин келе баштады. Основной баягы булактын баягы центри Чүй, Талас, Жалал-абад, Ош. Мына ушул 4 региондон анан ушул командалар келип, анан кийин жанагындай эмеде тотализатор ойноло баштады. Болот Шернияз ошо биринчи келгени ошо тотализаторду баягы ставкаларды коюпчу. $100 ушундай ошо тотализаторду ошо болот баштап анан өсөнөн кийин кысыга баштады да. Анан ошол күйөрмандарды анан бир жерде өткөрө баштадык. Анан кийинки чоң улак 97 жылы Манас 3000 болбоду эле 95 жылы. Манас 1000. Манас 98. Жок, 95 жылы Манас 1000 болгон. Анан 2 жылдан кийин 97 жылы жайында Таластан анан кийин Манас Фест деп ошо 2 жылдыгында анан кийин чоң улак болду. Ал жерден өзбектин командасы келди, казактын командалары келди. Анан ошондон анан кийин акырындан ушундай кетти. Демек мынакей 1996 жылы башталганда ушундай көйгөйлөр болуп, бирок 25 жыл өттү. Бүгүн көк бөйрө Кыргызстандагы алдыңкы спорт түрү десек жаңылган болбойбу? Себеби дегенде ар бир мына финалдык оюндарга кандай деген көптөгөн адамдар келип, аншлаг менен өтүп жатат. Ошол мына 25 жылдыгына отурулай облустук облустар арасында чемпионат башталды. Ошол чемпионатты уюштуруу кимдин идеясы эле? Буга чейин ошо Манас оюндары болот деген сөздөр айтылып, кийин болбой калды. Республикалык чемпионатты уюштуруу кимдин идеясы жана кандай тарзде, кандай форматта өткөрүлүп жатат? Негизи ар бир жылдын аягында биз календарный планды бекитебиз госагентство менен чогуу. Госагентство берип календарный планды бекитебиз. Анан өзүңүз билгендей, быйыл күзүндө Турцияда Талас оюндар, көчмөн оюндар болуш керек болчу. Ошол себебинен Манас оюндарды чийип салган да календарный планда. Анан тилекке каршы болуп көчмөндөр оюндар эмки жылга жылдырды Турция тарабынан. Анан Манас оюндары кайта коюлду. Анан Манас оюндарын алкагында биз чемпионат республиканы биротоло өткөрөлү деп сунуштап киргизгенбиз да. Анан бюджетке ылайыктуу болуп Манас оюндарды отмена кылып салынды өкмөт жактан. Анан биз даярдык өзүңүз билесиз да, даярданып баштаганда биз 1-2 ай даярданып баштайбыз да. Аттарды даярдатып анан бүт областтардан командалар даярданып баштагандан кийин Манас оюндары отмена болгондон кийин биз кайта 2 жумадан ичинде чемпионатты коюп койдук да. Алыс болбойсун деп командаларга көп нагрузка болсун деп Чүйгө Белек ипподромуна коюп койгонбуз. Чемпионат республики областной форматта өтөт. 7 область, 2 шаар. Ар бир команда областтын нам сборунун түзүлөт. Ошол
областтан келдик да командалар. Табластай форма. Эгер сыр болсо байге фонду канча? Байге фонду буйурса биз чемпионат республика карата биз рекорд коюп атабыз. Анткени чемпионат республики бул негизи клубный формат эмес, бизде билесиз да 2 лига бар. Клубный форматта лигалар бар, анан ошол областной форматта бул биринчиден бул областтарда жетекчилери кандай иштеп атат, жумуштар кандай болуп атат, биз ошону белгилеп кетсек болот да ошол чемпионаттардачы. Кайсы область кандай деңгээлде улакты алып барып атат депчи. Ошол бул больше ошол намыс жактан турнир да. Любой спортта чемпионаттар, чемпионат республикада ошол главный показатель да. Бирок ошол призовый фондту ошол карабыздан биз буйурса 2 миллион тегеринде кылайлы деп атабыз. Азыр ошо сом толук чечиле элек, бирок ошол аракет кылып атабыз да. Белгилеп кетсек, быйыл международный кубок президенти өткөрдүк. Анын призовый фонду 4 миллион сом болчу. Ал да өзүнчө мындай рекордный показатель деп айтсак болот да. Дал ошол президенттин кубогунда быйыл өзгөчөлөндү эл аралык лига түзүлдү. Жана Афганистандан, Казакстандан дагы командалар чакырылган, бирок Өзбекстандан эле команда келди. Ошол эмне себептен башка өлкөдөн командалар келе албай калышты? Эң биринчи келебиз деп деген команда кошмо Америка кошмо штаттардан келиш керек болчу. Анан ошол маалда алар запрос алганда бизде по количеству вакцинированных 3% биз өтөлөкпүз да ошол маалдачы. Аларда уруксат берген жок да ошол жактанчы. Негизи Афганистан аларда бир ай мурун келебиз деп тиякта тренировка кылабыз деп жакшы даярданабыз деп жүргөн, анан тилекке каршы тиякта ушундай сайыс кырдаал болуп келе албай калышкан да. Казак бир туугандар биз 2 чемпионатыбыз бар деп буюрса Норуска калтырды да, бизге келебиз деп убада беришти. Өзбек бир туугандар буюрса келишти. Андан сырткары Москва область, Воронежден келди командалар. Алтай жактан команда бир күн кеч билет сатып алган экен тиги госадминистрация, уже жеребьевкадан кийин биз аны да уже кабыл албай койдук да. Анан Башкирия федерацияда ал ушундай эле пандемияга карата алар да как раз күчөп баштаган, ошол уруксат берилген жок да. Буюрса Норуска кайрадан даярдык көрөбүз да. Бул жерде мен кошумчалап кетей. Быйыл эми ошол эл аралык турнир деп жанагындай пандемияга карата келе албай калышпадыбы? Бирок биздин көк бөрүнүн чоң жеңиши ошол күндөрү Хабиб Нурмагомедов келип, ошол именно биздин көк бөрүнү көрөмдөп, ошол показательный оюнун көрүп, Хабибтин жанагы подписчиктерин билесиңер да, э интернеттеги 34 миллион адам ошол Хабиб аркылуу биздин көк бөрүнү көрүп кеткени чоң жеңиш болду да бизге. Канча деген адам ушундай оюн бар экен, анан кийин Хабиб өзү көрөм деп аткандан кийин көп адамдар уже баягы көк бөрү уже эметип калды да, на слуху анан билип калды. Тиги жанагы дагы ушул 25 жылдыктын чоң жетишкендиги жана биздин мигранттарыбыз ар бир шаарга, мен Читага барып келдим, Иркутскийге бардым да, Бурятияга барсам ошол жакта биздин балдарыбыз уже бир 100-200 ат алып алышыпчы, ошол жактан көк бөрү тартып атышат. Биз өз көзүбүз менен барып көрүп, федерацияда бизде официальный федерация бар, карабайсыздарбы? Ошол эми Россияда ушундай аябай эме широкое распространение алып кетти да. Бүттү эме кыргыздар ойной баштаса, ошол жердеги жергиликтүү баягы башка ошол жерде тажиктер ойноп жүрөт, өзбектер ойноп жүрөт, ошол жерде орус балдар дагы, жигиттер дагы кошулуп тартып атышыптыр.
Анан бара-бара ошо жака да тамырлап кеткенине биз аябай таң калдык. Эларалык лигада 6 команда ойноду. Буйрса кийинки Нурузда мындан дагы командалардын саны көбөйүп, буйругу дагы өсөт деген ойдобуз. Азыр болсо маегибизге тыныбы кылып туралы. Арена программасы уланууда КТРК Спорт телеканалынын түз эфиринде. Бүгүн биз Көк Бөрүнүн тарыхы жөнүндө сөз кылып жатабыз. Жакында эле ошол Көк Бөрүнүн эрежелерин иштелип чыккандыгына 25 жыл болуп, ошого карата даректүү тасма тартылды. Ушул тасманын тартуу идеясы кимге таандык, ким тарабынан сунушталды? Негизи идея меники болчу. Эмне үчүн? Пандемияда эми бизде Кыргызстанда көп белгилүү кишилер көз жумуп, анан идея ушуна келгенде убакыт кетип атат экен. Бизде немало дейм, как говорится. Анан азыр жаш муундар өсүп атат. Аларды уксаң, алар уже тарыхты билбейт экен. Улактын тарыхын, анан алардын оюнга койсоң, алар ойлоп аткан биз ата бабаларыбыздан калган тиги тай казанга ойноп жүргөнбүз депчи. Анан оюм ушуна келгенде кино тартыш керек, айтыш керек, ачыкка чыгарыш керек. Ким кандай салым кошту, кайсы багында кандай болду. Анан Аскар Маткыловичке кайрылдым. Аскар Маткылович абдан жылуу ушул идеямды колдоп койду. Ошондуктан съемочный процесс башталды. Съемочную команду, бригаду уже топ-топ. Аскар Маткыловичтин офисинде жолугуп улам уже жарым жылдан ашык болду. Негизи декабрда башталган да бул сөздөрчү. Ошон бери баштап буйрса тасма бүттү. Ушундай. Тасма ошол 31 августта президент кубогунда көрсөтүлдү. Ошол кандай болуптур, кино сизге жактыбы? Эми бул 25 жылдыкка кинону ошо чейрек кылым болуп атпайбы? Чейрек кылым деген бул дагы көп жыл болуп кетет экен мындай карап көргөндөчү. Бир карасаң батыл өтүп кеткенде, бирок карап көрсөң да 25 жыл. Целое поколение. Жана 25 жыл. Анан ушул мынакей Бөлөт Төлөйүнөчү өтүп кетти, Темир Дүйшөкеев өтүп кетти, Болот Шернияз өтүп кетти. Жанагы Рассвет командасынын негиздечүсү Мамыркожо Байке каза болду. Нарындын жанагы Жетиген Байке каза болду. Анан дагы ушинтип эле баары өтүп кетип калган. Тарыхта дагы бир мындай айтып берген кишилер керек экен да. Анан ушул кино боюнча идея айтылганда анан ал мен туура көрдүм, тарталы депчи. Анан бир жакшы съемочный группадан бир эки үчөөнү карадык. Мындай эле бирөөлөргө берип коюп эле жана мындай эме сценарий, мындай конкурс сыяктуу кылып карадык да. Конкурстарды баягы сценарийлерди алып келди, анан биз карап, анан кийин жанагы Темирлан баланын сценарий дагы, анан кийин ошол режиссеру дагы бизге ошол жагып, ошол съемочный группага ошондой бердик. Анан азыркы мынакей 25 жылдыктагы жанагы чемпионатты биз ошол адамдарга дагы арнап атабыз. Ошо жаркын элесине, ошол салган ошол салымына, кошкон салымына ошол Көк Бөрүнүн жаңы эрежелерин ушул элибизге таратканына, жанагы дүйнөлүк эмеге аренага чыкканыбыз. Мен мына айтып коюшум керек бул жерден, ушул биз баягы түптөп жанагы үч кишини айтпадыкпы, түптөп бердик. Андан кийин мен губернатор болуп кеттим, Болот Төлөнөчү спорттун эмеси болуп кетти, председатели. Анан биз чиновниктер, анан кийин Болот Шернияска алып, Болот Шернияскадан кийин федерацияны өткөрүп бердик. Болот Шернияздын эң баягы заслугасы бул эме болду да, жанагы эл аралык биздин жаңы Көк Бөрүнүн жаңы эрежелери тай казанды ошол эле Афганистанга, Таджикистан, Өзбекстан, Казакстанга ошону жайылтканга аябай мындай иши зор болду да. Эл аралык федерация түзүлдү. Президенти Кайрат Сатыбалды, казак жигити, өзү генеральный секретарь болуп иштеп турду. Ошондо да бир топ жакшы иштер болуп кетти да. Анан кийин ошол адамдарды биз дайым унутпашыбыз керек. Ошол адамдардын баягы биякта урпактары калды.
кино ошол тиги Советтер Союзундагы тиги баягы 19-20 кылымдардан кийин сүрөттөр калыптыр. Ошол архивтердин баары табылды. Архивтерден ошол тиги Советтер Союзунда тартып жүргөн балдар жана Советтер Союзунун спартакиадасына качып жүргөндөрдү таап, ошолордон интервью алыныптыр. Тиги Манасчылардан калган бир топ баягы эпизодтор бар. Ошолордун баардыгын кошуп кино бир мындай эмоциональный жагынан дагы мыкты болуптур деп баягы эмесин көрбөдүкпү? Показательный кылып анан өзүн баягы кошумча алынчаларды коштук. Азыр баягы 31 августта көрсөтүлгөндөн дагы бир өзгөрдү. Өзгөрүп баягы шлифовка болуп агы режиссёрлор дагы нерселер жакшы нерселерди кошуптур. Мен ойлойм, ушу 25 жылдыкка, ушу тарыхка, элибизге мен ойлойм, ушундай даректүү, жакшы жанагындай тасма чыгыптыр. Аны ушул 23 октябрь күнү Алатоо кинотеатрында ушул эме кылалы деп атабыз, премьерасын. Премьерасын журналисттерге, көрөрмандарга көрсөтөлү деп атабыз. Андан кийин ошондой прокатка чыгып, телевидениега чыгып, анан биздин калың катмар элибиз таанышатка деген ойдобуз. Бул мен ойлойм, Көк Бөрүнү дагы популяризировать эткенге чоң мындай түрткү болот деген ойдобуз. Мына ошол 25 жыл ичинде мына тарыхка токтолсок, 2008-2009 жылдар мен кичинекей кезде ошол сыналгыдан көргөндө Казакстандан Шымкент, Тараз деген клубтар ортосундагы командалардын оюндары болуп, мелдештер болуп турган. Мына акыркы жылдары ошол 2010 жылдан кийинби ошол Казакстандан командалар келбей, ошондой эл аралык деңгээлдеги оюндар болбой калды да. Ошол эмне себеп болду? Казакстан менен Кыргызстандагы мына Көк Бөрүнүн ортосундагы мына көйгөйлөр жаралды, эмне себептен Казакстандан командалар келип оюн болбой калды? Эми бул эки элдин ортосунда дайыма мындай кылымдан бергиле эле айткан эме бар да, соперничество. Анан биз жаңы эрежелерди биз бат кабыл алып, биздин улакчылар муну бат өздөштүрүп кетишти да. Мына ушул туура экен депчи. Ушул биз баягы көрөрмандар менен чогуу болот экенбиз. Көрөрмандар жана оюнду көрүп, өзүлөрү ошо оюнчулардын арасында жүргөндөй сезип, мынакей стадиондор толуп калбады, туурабы, көрөрмандарга. Анан биздин баягы улакчылар да өзүнчө мындай мотивация алып, анан жанагы жакшынакай аттар менен жакшынакай оюнчуларды таап, анан клубтар түзүлүп, биз ошол казактын улакчыларын алып келип биздин командаларга тарткан эме болду, мезгилдер болду. Учурлар ошол эле Алматыдан, Чымкенттен биздин келип, аналар да аябай жакшы бериле ошо, анан бүт эле Казакстан Кытай казан сала башташкан. Анан эми баягы бул жерден дагы саясат аралашып кетти да. Саясат биздин балдар баягы эле тың болуп, балдар баягы клубтардын арасында дагы на уровне баягы курама командасынын деңгээлинде дагы утула башташты. Анан биз баягы Норуска чакырабыз, 31 августка чакырабыз келгиле деп эле. Анан эле бир шылтоолорду таап элечи, такаңарды кыскарткыла, анан тинткиле, анан минткиле, биз ошолордон эметпейбиз деле бир мындай эмелерди истей башташты да баягы. Шылтоолорду истей баштап элечи. Эки үч жолу келип ушинтип эле анан кайра командаларын алып кетип аткан болуп атты да. А биз болсо тиги Астанага чакырат, Чымкентке, Алматага аты жок эле барып алардын аты менен деле ойноп эле ошо макул силер менен ошондой эле ойнойлу деп, эми башка аттар менен ошолор менен биздин балдар ошо утулганга деле ошо баягы эле утулуп келип атышты. Ошого деле нааразы болбой эле болуптур деп ошол казактарды жакшы эле биз эметтик, тарттык. Эми ошол эми улагыбыз да уланып кетсин деп. Анан эле ошондой болуп анан кийин бир дагы өзлөрүнүн дагы мындай альтернативный эме федерациясын түзүп алышпады. Баягы жерге ыргытканчы эскиче элечи. Анан тигиндей травма опасный экен, анан дагы муляждарды таптык биз тигиндей депчи. Муляждар да жарабайт экен, анан белгилүү болду, муляждардын эки татка менен тытылып айрылып калып атты. Эми азыр ушундай альтернативный эки федерация болуп атат, жерге тыштамай анан кийин бирки биздики тайказан менен.
Эми биздин мынакей бүт региондор менен сүйлөшкөндө улакчылар менен айтат, биз эми баягы эскиге кайтпайбыз дейт. Баягы азыр жанагы Северный Корея, Южный Корея тайквондо эки кылып алышты го, эки десе. Эми биздин баягы тайгаза менен кете беребиз. Башка жанагы мамлекеттерди келип туруп, анан кийин баары эле тайгазаны кометип атышат. Анткени кызыктуу болуп атат да. Элге, көрөрмандарга керек да. А жана жерге тыштаганда азыр казактар деле көп жана көрөрмандар аны көргүсү деле келбейт экен. А жана тайгазандагы жана эмени көргөндө баягы күрөштү, таймашты жана анчалык баягы эрендердин оюну да. Канча мээнет. Мээнет ошолорду көргөндө анан кийин азыр мынакей эме жана бой без правилдар кетип атпайбы? Азыр элдин баары, жаштардын баары ошону көрөбүз дегендей болуп. А жана андай ошо улак азыркы көкбөрү ошол жанагы балдардын жана жаштардын жанагы эмесинин востребованный болуп атат да биздин жанагы улактарды. А жанагы жерге тыштап койгон ал тиги 19-18 кылым болуп атпайбы? Азыр башка ритм жизни уже другой, требования другие. Ошол тайгаза менен ойноо көкбөрү кызыктуу экениге талашсыз. Мындан улам көрөрмандардын саны арбып жатат. Маселе бул ушул ак кыл ат майданына токтололу. Көрөрмандардын саны көбөйүп батпай жатат. Ак кыл ат майданы мына оңолот, ана оңолот деп суроолор жаралып, иш башталып алдында турат деген ойлор айтылып жатат. Бирок иш башталбай жатат да. Мунун себеби эмнеде? Качан ошол Бишкекте жаңы ипподром пайдалоо же ак кыл качан оңдолот деген суроо. Эми бул жерде мен өз карашымды айтайын. Биз жана ипподром стадионун ипподромду реконструкция, башка реорганизация жасайт деп мен баягы мурунку Сооронбай Жээнбеков болуп турганда мен сунушумду бергем. Ал жерге чоң стадион батат экен, футбольный, 35 миңдик, 30 миңдик. Анан көкбөрү стадиону 7-8 миңдик. Жанагы эле турбайбызбы азыр көкбөрүдө өткөрүп аткан жерде. Ошо жерге көкбөрү стадион батат экен. Нар жагына футбольный стадион батат экен. 57 гектар жер экен. Ал жерге жанагындай муз стадиону батат экен. Плавательный бассейн салынат экен. Чоң жанагындай спортивный комплекс. Кийин Азия оюндарын, Олимпиаданда кээ бир нерсе оюндарын өткөргөнгө мүмкүнчүлүк түшүлөт экен да ошол жерге. Мен бүт ошонун баарын отелдери да батат экен. Спортивный городок. Городок эмес, спортивный город. Город ал жердеги. Городок деген ал кичирек да. Город, спортивный центр. Мен ошондой сунушту бергемин. Көкбөрү менен калсын депчи. А тиги эмени ипподромду эмеге көчүрөлү деп тиги. Сокулукка буякта толтурат жерлерибиз. Анан ипподром башка өлкөлөрдөчү, шаардын чекелеринде болот. Ошо жака ипподромго бүт үй бүлөлөрү менен барат, бала бакчасы менен барат. Эс алганы ошондой жерлер болуш керек да. Жакшы ээн, машина баткан жерлерге. Анан биз ошо жерге ушундай деген сунушту мен бергемин. Ал ошо сунуш боюнча эле калды. Мен азыр деле айтып атам, ошо көкбөрү стадионду калтырып жана азыркы болуп аткан жерде реорганизация кылыш керек. 5-7 жанагындай коробка болуш керек. Жанагындай аут болбош керек бул жерде. Может дагы времяларын жана периодторун 20 мүнөт эмес, может быть 15 мүнөттөн жасап. Бирок жанагындай эмечи токтоп калбагандай оюн кетиш керек да. Хоккей болуп атпайбы? Хоккейде токтойт буга шыкырык болуп эме болуп. А так жанагынтип эле аутка түртүп койгондон кийин бүт баарын оюндун кызыгы кетип атпайбы? Ошо жана коробканы жасап ошондой бир 5-7 миң, 5 миң жетет, 7 миңге дээр. Мында жетет. Ошон үчүн жанагындай спорт эмелерин ошо ипподромго жайгаштырсак, ошондой лицо, баягы спортивный лицо баягы Кыргызстандын сразу көрүнүп калмак да. Ушундай менин сунушум бар болду. Менин өзүмдүн көз карашым бул. Азыркы өкмөткө деле ошондой сунушту берип атам. Учурда Көкбөрү Федерациясы кандай иштерди алып барып жатат ушул ак кыл ат майданын оңдоо боюнча же жаңы ипподром куруу боюнча? 1,5 жыл мурда биз проект жасап баштаганбыз. Азыр уже бүтүрдүк. Проект государственной поддержки развития игры Көкбөрү на базе детских спортивных школ по всей республике. Начиная и программа по Министерству образования, начиная с детских садов, школ. Чем программа успар, да? Что программа на азыр жаңы министр культуры спорта келди, ошо сунуштадык. Азыр чемпионат республики бүткөндө буйрса уже более в расширенном формате
ошол заседанияларды өткөзөбүз. Буюрса ошол проектти ишке ашырып киргизели деп атабыз. Что касается ипподрома, биз эл аралык мүчөлөргө чыкканда, барганда биз дайыма айтабыз да, мисалы, фишка игры Көкбөрү в чём? Это ворота. То есть ворота это тайгазан. Тайгазан болсо оюндун кызыгы болот. Оюндун кызыгы болсо көрөрмандар просмотры, СМИ, реклама. Пресса келет, и это большие деньги. Там, допустим, большие мировые телеканалы, там, Матч ТВ, допустим, будут трансляции покупать. Фишка этой игры вот в тайгазане. Чтобы это реализовать, нужно или частное, или государственно-частное партнерство построить ипподром в форме Колизея. Ну, я считаю, что нужно на 20 тысяч, допустим, строить ипподромы. Окупаемость этого проекта 5-7 лет. Потом такой же ипподром строим, допустим, в Аше, потом в Алмате, в Чимкенте, в Ташкенте, в Душанбе. То есть своеобразная такая, как бы вот в футболе Лига чемпионов, ФИФА организация. Это огромные миллиардные состояния же зарабатывают. Огромные средства же и зарабатываются, и вкладываются в развитие этого спорта. И из нашей игры на уровне тюркскоязычных стран, кочевых стран можно большую, очень мощную организацию, да, построить. Только только благодаря этой фишке в Тайвазане, ну, новых правил. Поэтому... Бұйырса, бұл ойларда еш қашат деген ойды осы. Бізге берілген уақыт тілек қаршы жейінтіқті алып қалан деген? Стадион салыш керек жаңында. Ошондан кейін жаңа матч тұғылар че. Ошондан кейін право трансляциянан кейін. Ошол бияқтың бюджетінен кейін көбе баштайды да клубтардың жаңа. Көкбөрі клубтардың че. Ошондай бір чоң жаңағындай бір емеге шығыш керек та телеканалға. Сіздерге келіп берген сіздерге чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз Көкбөрү Федерациясынын ардактуу президенти Аскар Салымбеков жана Улуттук Көкбөрү Федерациясынын башкы катчысы Кубатбек Аскарбеков менен маек курдук. Кийинки дүйшөмбүгө чейин аман болуңуздар.